Апамдай мага эч ким кам көрө албайт, апамдай мага эч ким дос боло албайт, апамдай мага эч ким санаа тартпайт, апамдай мага эч ким мээрим төгө албайт, апамдай мени эч ким сүйө албайт, апамдай мага эч ким күйө албайт, апамдай мени эч ким күтө албайт, апамдай мага эч ким апа боло албайт. Жыгылып, ылай болуп жерде жатсам, жүгүрүп жетип келчү узак жактан: «Жан кызым, оорудубу бир жериң?» — деп жүзүмдү аймалап да өбүп аткан. Апа, сизге жакшы сөздөр жарашат, апа, сизден ким сыймыкты талашат? Апа менен теңдеше албайт эч бир жан, апа деген ааламдагы ыйык жан. Апа десең, угулат кандай шаттуу, апа деген ушул сөз кандай таттуу. Апалар турмушта алтын тутка, апалар бар бул турмуштагы балдай таттуу. Дүйнөдө тирүү басып жүрсөң болду, карааның канча мага жөлөк болду. Алыста жүрөмүн го сага жетпей, апакем, аман болчу, аман болчу. Апаке, бүгүнкү туулган күнүңүз куттуу болсун! Биздин бактыбызга атам экөөңүздөр ар дайым ден соолукта болуп, төрүбүздүн көркү болуп жүрө бериңиздер. Дагы бир жолу туулган күнүңүз менен! Ааламда теңдеши жок асылым, алтын апам, жашоомо жарык берген жалгызым, жаным апам. Жан тартып дайым мага жанымда жалгыз гана жарокер апаке, ай, бул ырым жалгыз сага. Тамчыдай сүтүн берип, талыкпай баккан апам, алыста жүрсө дагы балам деп шашкан апам, бал ширин сөздөр менен эриткен жан дүйнөмдү ар дайым.